Немес грантының негізінде Кыргызстанға алынып келінген 15 тез жарда мұнасы учурда саламаттықты сақтау министрлігінің автобазасында тұрады. Бұл жердегі оналардың екөзі ғана тендерде көрсетілген талаптарға жауап береді. Алардың бірі Ош областық орқанасына, екіншісі ұлттық госпитальға берілмекче. Бирок қалған тез жарда мұналарда бір топ кемшіліктер табылғандықтан аталған министрлік аларды қабылдаудан баш тартуда. Медициналық шаймандар менен жабдылған 15 тез жарда мұнасы Кыргыз-Немис кызматташтығынын алкагында былтыр июнда эле алынып келиниши керек болчу. Июль айында алар колдонууга берилмек. Бирок эмнегедир андан 6 ай өткөн соң жеткирилген. Ага кошумча мүчүлүштүктөрү менен кабылалуу учурунда атайын комиссия унанын кузовунан чийилген урулган жерлерин табышкан. Ошондой эле машинанын техникалык параметрлери талапка туура келбеген аныкталган. Hyundai Porter автоунасынын узундугу контракта көрсөтүлгөн өлчөмдөн 1 метрге узун болсо, Toyota Хайс машинасын турасы 25 сантиметрге кыска келген. Патологу жапыз. Биякта туруп иште албайсың мисалы. Мына иште албайсың. Экинчи эң чоң проблема мынау покрытиясы. Покрытие бизде дезобработка болуш керек да. Санобработка болот кандай. Бул гигроскопичный. Анан мына көрдүңүзбү бутум кандай болот? 24 саат кандай отуш керек биякта? Анан больного укол кантип саябыз? Мисалы реанимация болуп жатканда, бул реанимацияга келди, реанимация болуп жатканда иштеш керек, интубация кылыш керек, дефибрилляция кылыш керек, укол сайыш керек. Иште албайсың биякта. Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Самат Тойматов тез жарда мунааларын чыгарган Дубайдагы заводдун иши менен былтыр таанышып келген. Машинанын салонунун үстү жуула турган материалдан болуш керек эле дейт. Бирок коюлган талаптар эмнегедир аткарылган эмес. Бул жактан кислороддун чыгып келатканы, адам менен адамдын колу менен кислороддун чыгып аткан эмнеси жакын болбош керек деп. Бүт бардыгын айтып, биз ошонун протоколдоруна түшүрүп келгенбиз. Ошол биз айткан эмнени дагы кылбай келишти. Бул узун машинанын салону бул жанагы катуу жүргөндө туруктуулугун жоготот. Биздин жолдордун акыбалы кандай экенин билесиз. Ошондо моундай чайпалганда машина оодарылып кетиши мүмкүн. Ошондой жактарын таап туруп, биз бул машиналарды комиссиябыз алганга болбойт экен деген тыянак чыгардык. Ошол кемчиликтердин баардыгы ушул биздин жанагы оорулууларга, биздин пациенттерге медициналык жардамды көрсөтүү жагын кыйындаштырат да. Тендерден утуп алган Нидерланды компаниянын өкүлдөрү унаалардын кеч келишин Бирикен Араб Эмираттарында Рамазан айында эч ким иштеген жок деп түшүндүрүшүдө. Ошондой эле машиналар Иран менен Казакстандын чек арасында туруп калганын айтат. Ал эми унаалардагы кемчиликтерди моюнга алып, аларды жоюуга убада беришүүдө. Мүчүлүштүктөрдүн баарын тактап, голландиялык компания менен биргеликте биз көмөк көрсөтүп, ушуларды бүгүнкү күндө өткөрүп бергенге даярдап атабыз. Жетишпеген нерселери бүгүнкү күндө келе атат. Булардын баарын толуктап, менчи убагында өткөрүп беребиз деген ойдобуз. Анан ар кандай кептер айтылып атат, бул мындай эмес, бул тигиндей эмес, туура эмес деп. Эми саламаттык сактоо министри коюп аткан жоболордун баары аткарылышы керек. Анткени техникалык спецификацияда кандай жазылса, машинелер ошол спецификацияга туура шайкеш келип, анан кийин элдин кызматына өтүш керек. Жалпы 1 миллион евродон ашык каражатка бааланган унаалардагы кемчиликтерди жоюуга, жеткирүүгө жооптуу компания шашылбай жатат дешет адистер. Эгер алар талаптарды так аткарса, анда унаалар кабыл алынып, 103 кызматына өткөрүлүп берилет. Машиналарды сатып алууга каражаттын 80% төлөнүп калган. Тез жардам унаалары убагында жеткирилгенде дарыгерлердин жумушу бир аз да болсо жеңилдеп, бейтаптарды тейлөө тездетилмек. Анткени учурда Бишкекте эле 103 кызматына 60 машина жетишсиз. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.